Менің атым Айтимбет Абайсулу. Мен болсо Бишкек шаарында кыргыз КГМИПка имени СБ Даниярова улук окутуучу болуп иштейм. Өзүм болсо Токмок шаарында жашайм. Жана өзүм өзгөчө баланын апасымын. Андан тышкары мен болсо ушу ДМЧ балдардын ата-энесинин инициативдик тобунун мүчөсүмүн. Жана азыркы учурда мен психологиялык жардамдан тышкары, андан тышкары юридикалык жактан алимент жана мисалы үчүн ажырашуу боюнча дагы башка аялдарга, айымдарга консультацияларымды берип келем. Бул тренингден эмнени күтүп атасыз? Эмне үчүн катышып атасыз? Мен болсо өзүм Instagram баракчам бар, анан бирок мисалы үчүн прямой эфирлерден тышкары толугу менен маалыматты тажрыйба алуу болгондой ачык кылып жеткиргенге умтулам. Жана азыркы учурда социалдык көйгөйлөрдү ачып толук айкын берүүгө мындай маалыматым, билимим жетпей жатат. Ошондуктан ушул долбоор мага жардамдашат деген ниеттемин жана ошон үчүн конкурска катышып утуп алганыма аябай сүйүнөм.